Капысынан келген жоготуу. Рафаэль бен Иляхунун үйлөсү кайгыга батып турат. Ал жума күнү синагоганын алдында жарадар болгон адамга жардам берүүгө аракет кылып жатканда куралчан палестиналык тарабынан атып өлтүрүлгөн. Ата, сен менин баатырымсың, сен башкалар үчүн өз өмүрүңдү курмандыкка чалдың дейт уулу. Бул соңку жылдардагы эң кандуу кол салуу болуп калды. Жөөт конушунда болгон бул окуяда 7 киши мерт кетти. Эми Израилдин министрлер кабинети израилдиктерге курал алып жүрүү мыйзамын жеңилдетүү, кол салган палестиндердин үй бүлөлөрүн жазалоо сыяктуу катаал чаралар менен жооп кайтарууну убада кылууда. Террорчуларга биздин жообубуз катаал, күчтүү, ыкчам жана так болот. Бульдозерлер келгиче синагогага кол салып, каза болгон куралчан кишинин жакындары үй буюмдарын чогултушууда. Алар үйлөрүнүн күчтөп чыгарылып, эшиктери бекитилди. Бул видеолорду Израилдин ашкере оңчул полиция министри жазалоолор кандай болоорун көрсөтүү үчүн жарыялаган. Израилдик күчтөр бизге алысыраак тургула дешти. Биз жума күнкү кандуу чабуулду жасаган Палестинин үйү жайгашкан көчөдө турабыз. Анын ата-энеси, бир туугандары кээ бир буюмдарын алып чыкканга үлгүрүштү. Эми көп өтпөй алардын үйү түрттүрүлүп талкаланат. Кол салган кишинин атасы уулунун пландары тууралуу эч нерсе билбегенин жана мындай жазалоого кош көңүл экенин айтууда. Кудай бизге баарын кайтарып берет. Адам өлүп атканда үй эмне болуп калыптыр? Жакынкы күндөрү зордук зомбулук күч алып, Иордан дарыясынын батыш чегиндеги Израиль армиясынын рейд учурунда 10 палестиналык набыт болгон. Эми АКШнын башкы дипломатынын сапары учурунда күчөп жаткан башаламандыкты токтотуунун жолдоруна көңүл бурулмакчы.